Болот ошо. Стоп, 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 стоп. Подушкаларын кылды. Мындай, а? Экөөнү салып ошо. Алма, алма. Кимге? Калай болду? 23-үнөн бериби? 23-мартта эме алганбыз эле. 22-синдегилер учуруп берип, биздин ордубузга 23-үнөн бери бир жолу немеге, квартирага акча төктү, экинчисин карыз болуп калды. Мына 10-майдан бери бизди чыгарып берди. Мына борсалар ар жерден эптеп кыргыз экен. Эмнеге чыгарып берди сиздерди ол квартира? Акча жок, квартплата. Төкпөйлүбү? Бир айыбыз карыз. Кыргыздарбы? Жок, кыргыздар, бирок хозяин. Хозяин орус да. Ай сайын келип алып. Канча киши бул жерде азыр? Кайда? Үчөө, үчөө. Семенибиз. Мен ушуларды карап атам да азыр. А сиз кайда? Мен уборсам ошол жерде уборсам иштейм. Ушу подвал мага караштуу да. Булар эки подвалдан айтат. Ушу подвалда жашап атасыздарбы? Ошол жерде жатышат. Ондан чыгарып берди, эки подвалга. Эмне каякта? Трубаларды. Азыр ээлер ачкылар күнүсү чыгарып берди. Ким бул жерде болот? Жеткен болуп да. Бар жагынан көп киргенче ушул жака жаткызып атам. Азыр ортодо канализациябыз засор болгон. Бул жакта ошого тынбай келип турат. Полиция келсе дагы бул жерде проблема болот. Мага болот да проблема. Күндүзү бул жерде болбойбу. Элчиликке чалбадыңар? Биз анда элчиликке үч жолу чалып каттаттык. Анан жардам беришти, коробкада продукттар келди. Эки жолу алып келди. Эки жолу беришти. Анан кийин жөн эле каттатып коюшуп атат бизди, буларды. Хостелге барып жашагангачы? Хостелге акчабыз жок, балам, барган. Бекер да. Бекер да. Бекер жашайт. Ошол жерге чейин кантип жетебиз? Ошо тоголок болуп калды. Алар өздөрү хам коркуп, кантип барабыз, анан беретибиз жок, анан прописка. Биз азыр хостелге паспортунан сурап өтүп да, паспорттун кереги жок азыр. Азыр биз сүйлөшөбүз дагы, сүйлөштүрүп, ошо хостелдин немесин, адресин атып, биз сиздерди таксиңиздерди төлөп ошол жака салып берели. Такси салып барат дагы ошол жергечи. Ошол жерден тосуп алат. Тосуп алып туруп таштайт. Анан андан ары эртерээк жөнөтүш керек да, бияк эженин давлениясы. Хостелде очередте мой эже 100% кетсе болот. 180 давлениясы түшпөй атат. Азыр хам 180. Баламы карап отурам мен, балам катуу ооруп, немесинен чыккандан кийин паспорту төгөгөн да, 26-майда төгөгөн. Андан кийин бөйрөгү ооруп, ысытмасы 40 болуп, атасы көзүн коркушунан давлениям көтөрүлүп кетти. Мен муну таштай албайм, качан болсун балам Бияк эми изоляцияга алып коесуң квартирабызды деп көчөгө чыгарып, скорый чакырдык. Ооруду эле бул. Катуу ооруду да. 40 болуп ысытмасы, почкадан экен. Келип эле скорый келип эле текшерип туруп, таштап кетип калды. Ошону салып берет, мен өзүм жамгыч берем, ажал кечкүрүн. Бияк эжени алып кирип жатам. Тамак аш ушул жерде эле болот. Мен алып кирип берем да. Үйдөн жасап алып келдим. Бул жерде мүмкүн А эмес. сиздин үйүңүздө орун жок, э? Орун жок да. 19 адам бар. Булар менен эле. Анын үстүнө али жаңы квартираны албай атат бизге. Коронавирус деген бала кирип алат депчи. Ооба. Анан хозяйка мороз, алкаш, төрөмшик. Каалаган убакта келе берет. Жазырганбыз. 14-ү, 17-сине депчи. Бизге ответи келбеди да, болтур неме кылабыз деди. 14-майда жаздырган. Онда биз азыр сүйлөшөлү дагы сиздерди. Ошол сүйлөшүп, үчөөңүздөрдү таксиде акчасын төлөп Ооба, салып берели. билеттери бар. Ошол жерде тамак ашы бар, жатып турсаңыздар ошо билеттер менен. Кайсы эмес экен? Май. Эки жолу которулду, үч жолу которулду. Бирок жаман. Кайсы компаниядан алдыңыз? Азыр окуп атабыз ошону. Канат Эйр экен да, бул эме да? Авиатрафик да? Эме карайлы? Врач карайлы? Сиздин да билетиңиз барбы? Үчөө Бар да. 1-марттан боюн алып турсуңар да? 1-март сизге дагы? Эме 23-март. 1-мартта алган экенсиң. 23-март. Кийин которду беле? Кийин анан июндун 5-ине жылдырып турбу? 1-мартта. Урал, баары учпай, буларга көзүбүз жетпейт. Малдын алтысына жылдырып берген экен. Анан Урал. Дагы сообщение келди да, июндун эмесине деп. Бул деле. Ошо Үчүнчү айга кетип атат да, бизге үчүнчү айга кетип атат. Кыйналып кеттик. Бул сиздики. Үчөөбүз тең эле. Үчөөңөрдүкү окшош. 6-май күнү Урал. Бала салганда билетти бир эле адам алган. Марттан майга которуштур да, 6-майга. Кийин июнга деп келдим. Отменен болуп, дагы келиптир. Анан балам таштай Урал албайм. авиадан калыптыр да. Үчөөбүз тең эме кылдык. Отменен рейс. Ю 620. Анда мейли, азыр биз Азыр эмени билели. Бирок силерден сураныч, мени карасаңыз да. Жөнөткөндө Машиналар эсептешкенде чогуу. Жөнөткөндө үчөөнү тең жөнөтүбүз. Мына баланын угру опасный экен. Жок, азыр жөнөткөн маселе жок. Биринчи азыр Биринчи жильён чечели, жатакана. Анан ошол жерден жатканда ден соолугуна зыян. Бул жерде кайра хуже болот. Мына буларды кабыл алыңыз да. Мына продуктылар кичине болсо да неме алып эле. Сизге май сай, эт пет алып келиптиз да, бул этти кантип бышырасыздар бул жерде? Бул Мен өзүм Балам, ошол жерде баарыбыз бир кыргыз экенбиз да. Тапкан тутканыңарга даракет айсын берсин. Ушул жерде баарыбыз бир кыргыз, ушу тиричиликтин айынан силер хам келип атасыңар, биз катары иштеп атасыңар, силер хам түшүнөбүз. Силерден тапканыңарга даракет айсын берсин. Балдарыңар менен тынч болгула, келиңер менен тынч болгула. Бизге бирди берсе, Кудайым силерге миңди берсин. Жашыңыз канчада, эже? Мен 62-жылкымын. 62. Эже, анда сиз 59. 59га чыктыңыз. Баягы 59га. Сиз Мен күйөөсү болом да. Азыр чечип туруп айтабыз, азыр сизге чалабыз. Буларды кабыл алып Пока ушуларды эжеге берсеңдер, пышып даярдап, баягы жей тургандарды, печеньелер ушулар го, эт петтерди, тукум тукумдарды сиз холодильникке барып салсаңыз, ошол жактан даярдап бере бересиз да. Мейли. Биз байланышабыз, билип туруп, э. Действительно, кыргыздар кыйналып атканда биз ишенбей келдик да ошогочу. Көрсөтүшүбүз керек да. Анан бул айылдан аты мындай дегенде эч жака Көп чыкпайт. Кыргыздарга жардам бердик ушинтипчи. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Сиз дагы жөнөкөй болуп туруп, ушунча батырган дагы жакшы экенсиз. Эмне кылган бир кыргыз. Там есть хостел. Перед хостелом оставите, и все, они сами заберут. Ну хорошо, а у нас там безнал вроде, да, стоит? Безнал я оплатил уже, да. А, ну все хорошо. Жүктөй берели. Ооба, бар буюмдарды жүктөй берели. Сначала большую эту сумку положим. А, 180ге 100 болуп. Таблетканы подъездге неме кылсаңыз, түшүп калат. Отура бериң. Отлично. Болду, отура бер. Күндөгү дары калып калыптырбы? Айла, куда кет? Дары бердим эле. Стол үстүндө. Еще один человек. В аптеку пошел. Сиз давление болсо алдып атпайсызбы? Неме кылдык, аксакал? Так, таксини төлөп койду. Ошол жерге чалып барат. Ташайт, ошол жерде сиздердин хостел бар да, хостелде тосуп алат балдар. Ошол Ошол жерде жайгашып жасай беребиз да. Чалып койду. Номериңизди берип койсоңуз сизге. А, номер койду. У ребят есть на всякий случай номер этого хостела, если что? Телефон. Баягы чалды го, баягы чалынып атты го, ушул номер. Мен берем. Менде бар, ооба. Есть все, да? Да. Азыр келет. Все, можете поворачиваться, вон там заберете его из аптеки. Май жакшылар. Жетпей, жетпей деп турам. Менде бар. Болуптур. Тынч болуңуздар, а. Жаңылан тартуулайт. Адамзаттын башына түшкөн оор абалда кыргыз жаштары биригип, намыстуу кыргыз элинин жүгүн аркалап, жардамга бел байлады. Бир максатта жардам берүүнү көздөп, ар бир кайрылган муктаж адамдын үнүн угуп, күн сайын Москвадагы жүздөгөн жараныбызга жардам берип жатышат. Ар бир түшкөн каражат жардамга муктаж балалуу үй бүлөлөргө, илдетке кабылган оорулууларга, кош бойлуу айымдарга, студенттерге түздөн түз акчалай тиет деп биз ишендирип кетебиз. Колдон келсе, сиздерди да биздин штабка салым кошуу менен бирдикте муктаж элибизге жардам берүүгө чакырабыз. Бул мекендештерди колдоо штабы. Бул Жаңылан командасы. Байланыш номери 8800 210 98. Бардык операторлордон чалуулар акысыз.